Урматтуу Ош жана Жалал Абад областынын тургундары, эгер сиз үйүңүздү мына ушундай кооз кылып, травертин жасаткыңыздар келсе, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Болгону үйүңүздөрдү көрсөтөсүздөр, материалдар, лесалар баардыгы өзүбүздөн, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, өзүңүздүн үйүңүздүн сыртын ушундай кооз кылып жасатканга сизде толук мүмкүнчүлүк бар. Андыктан байланышыңыздар. Бай ТВдан десеңиздер, дагы арзандатуулар болот, туугандар. 67, 77би? 77 болду дейт. Канчадан болду, ака, төртөө? 43төн. 43төн. Муначындар тегиз 43төн болду дейт. Төртөө канча болду? 50 000 сом болду дейт. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 11-июнь 2023-жыл. Биз Өзгөн мал базарындабыз. Буюрса, Өзгөн мал базарынан сатып алынган реалдуу бааларды көрсөтөбүз, туугандар, сатып алынганды, чыныгы бааларды. Андыктан ушул видеого сөзсүз ар бир көрүп жаткан агылар колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Биз акырын чыккандарын сурап тарта берели. Анда буга канча болду? Канча болду? 135 000 сом болду. Эгесине коштап. 135 000 сом болду. Мынасычы? Экөө тең да. А, экөө биригиппи? Экөө биригип 135 000 болду. А, жакшы, жакшы. Муначындар канчадан болду, Айшта? Булар 90 болду. Экөө 90 болду дейт. 45тен тура келип калды. Акырын дагы көрө берели. Канча болду, ака? 46,5дан. Экөөбү? Экөө 46,5дан, 93 болду дейт. Канчадан болду, ака? Сатылбай калдыбы? Сатылбай калды дейт. Муначындар канчадан болду, Замир ака? Канчадан болду? Аркыл болуп калды дейт. Ишип кетти. Канчадан болду? Сатылбай калды дейт. 16,5 болду. 16,5. 16,5 миң сом, ургач торпок. 122 болдубу? 122 болду дейт. Ошондо тоголок 30 болдубу? 30 000 сомго эркек торпок алыныптыр, алды дейт. 63 000 сомго саануй алыныптыр, туугандар. Саануй канча болду, ака? Сатылбай калды дейт. Канча болду, ака, уй? Баласы 90 000. Экинчи баласы менен 90 000 болду дейт. Мына эркек торпогу менен. Канча болду, ака? 23. Ургач 25 дейт. Канча болду, ака, кунажы уй торпок? Буларбы? 42ден айланды. 42ден айланды дейт төртөө. Төртөө кетти 42ден. Жакшы. Нурбек деген алды. Нурбек деген алды дейт. Мына канча болду, ака? 26 болду, 26 болуптур. Мына бооз уй 85 000 сомго сатып алыныптыр. Мына чоң бооз уйдон. Канча болду буга? Сатылган жок. Сатылбады. Канча болду бул? Сатылбады дейт бул дагы. Алынбайт андайда. Койлор, козулар канчадан болду? А, укам, канчадан болду козулар? А, 5500дөн алдыңбы? 5500дөн алдым дейт. Мына козулар. Торпок канча? Сануйбу, ака, сануйбу? Жок, көз жалгыз. Канча болду? 16 000 сом болду дейт. Торпок 111 000 сомго алыныптыр. Мына жашы канча экен? Эки асыят. 111 000 болду дейт. Мына буруп келип токтотуп кой. Жакшы, жакшы алыпсыз, ака, насип кылсын. Кепка. Панамалар 150 сом. 150 сом панамалар, 150 сом. Мына шляпалар 150 сом. Шляпалар 150 сом. Мына женский шляпалар бар. Ана мына солнечный кепка бар. Бишкек. Солнечный Бишкек. 150 сомдон. 150 сом. Вообще сонун. Телефон номерди хам калтырып коем. Вентилятор мындай күнгө чыкканда иштейт, көлөгө чыкканда мындай токтойт, көрүнсө да сонун машина. Эң алдыңкы кепкалар ушу да азыр. Алдыңкысы ушул болот. Акчасы канча мунун? Акчасы 150 сом. 150 сом. Телефон номерди хам калтырабыз. Айтып коюң номерди. 770 менен 770 менен 30 30 22 22 01. 01. Ушуга сала бересиз. Сала берсе, мына азыр мен кийип көрүп эме кылтам. Вообще сонун. Пешенеге өтө кондиционер болуп калат экен да шамал. Жакшы иштер, тынчпы? Жакшы, рахмат. Болду, ака, ийгилик. Кызматта жүрөсүзбү? Акырын, кудайга шүгүр. Сага деп дуа кылып ачылыш керек. Болду, ака. 65, 70 дейт. Канча экен бул? 85. Канча болду экен бул? 60. 60 000 сом болду дейт. Тай канча болду, ака? Сатылбай калды дейт тай. Сатпаптыр. Сатпай коюптур. 145 000 сомго алыныптыр мына. Чоң. Канчадан болду койлор, ака? 15 000ден. Так, төртөө, бешөө экен. 15тен болду дейт, орто эсепте. Акырын көрө берели. Чаңын чыгарып го, базардын чаңын чыгарып берди. Чаңып кетти. Канчадан болду? Болсун койлор. 16дан? 16дан болду мына төртөө. Эки козул кой экен да. А, 63, 74 болду. 63 74. Наркысы 63 окшойт, а? 63 74 дейт. Экөө алыныптыр. Семиз кой канча болду, ака? Бизде деле ошондой болчу. А? 19 000. 19 000 сомго алыныптыр. Семиз экен. 26 000 сомго ургаачы торпок алыныптыр. 101. 101 000 сомго. Торпок ургач экен, салбай алыптыр. 70, 70. 70 болду дейт. Торпок ургач, эркек. Пол дейм болсо шышкак. Торпогу ургач окшойт, а? Ургач. 70 болду дейт. Мына ушул бука 105 000 сомго сатып алыныптыр. 105 болду дейт. Канча болду? 103. Мына торпок окшойт. 103 болду дейт. Желине ошо сонун экен. Торпок ургач экен. 103 болду дейт. Канчадан болду, ака, уйлар? 72, 75 ар кандай болуп калды дейт. Канча болду, ака? Ушунун кичинеги дейт. Баардыгы бир дейт. 65 000 сомго мына байтал алыныптыр. 84,5 миң сомго мына сан уй алыныптыр, туугандар. 84,5 болду дейт. Сан уйду. Ао, сан уй канча болду, аба? Мына сан уй канча болду, аба? Сан уй канча болду, аба? Канча болду сан уй? Ананыкы. 76,5 болду дейт. 76 500 болду. Саны. Торпогу эркек экен мына. Уй. Канча болду, ака, бука? 36? А? 36 000 сом болду. Канчадан болду? 62. 62ден болду. Тегизби, а? Так, 5, 7 баш экен азыр. 10 та кетти вообще. Тегиз 62ден чоң кичинесине карап. Канча болду? 46га бербедиңиз. Сатылбадыбы? Сатпадым дейт. 46 сурады, бербедим дейт. 65 такси. Канча болду? Өтпөй калды дейт. 15 000 аркасынан сурап атат дейт. Да. Ha, лайктан баскылады. Канчадан болду? 60тан. Экөө тең элеби? 55. 55, наркысы 60 болуптур. Канчадан болду, ака? Канчадан болду? 46, 48ден болду дейт. Канча болду, аба? Канча болду? Канча? 34. Чындап. 34 жакшы алыптыр. Сатылбай калды дейт. Мына буканы сатылбай калды дейт. Канча болду саны? Сатылбай калды дейт саны. Азыр. А. Сатылбады дейт. 110, 102, 195 болду дейт. Мындай тегиз салым экен, 3 баш. Жана айтылган 3 баада алыныптыр. Тегиз. Байтыбы? Торпогу эркек экен, мына кетип атат. Байтыбы? Үчөөнүкү тең эле эркек окшойт торпоктору. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн мал базарынан сатып алынган реалдуу бааларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.